Карасаң аркаңды. Бакыттын багын аралап, таңдаганың болсо адалык, кубаныч сыйлар жүрөгүңө, ғашықтық сезімі ғаламат. Толқыныңдай асау теңіздің биік, армандар жиып, керемет қой шынында біреуді жүрсең сүйіп, ғашық бол. Үйлүү, машиналуу болууну ар бир адам кыялданат. Ал эми ошол максатты кыска убакыттын ичинде кантип ишке ашырса болот? Албетте, ишкерлик аркылуу. Ал эми ишкерликти кантип кылам деп турасызбы? Анда сизге менин жеке ишкериним Тимурлан жардам берет. Тимурлан — Инфофабрика окуу борборунун негиздөөчүсү. Мындан сырткары өзү бизнес менен алектенет жана Кыргызстандагы жарандарга 3 жылдан бери кантип бизнес кылып, жакшы кирешелерге чыгууну үйрөтүп келет жана анын окуучулары айына Оборотум бир айда 1 миллион сомдон ашты. Бир айлык оборотум 350 000 сомго жетти. Бир айлык оборотум 100 миңге жетти. Бир айлык оборотум 500 миңге жетти. 28-декабрь, 19:00. Үйдөн чыкпастан, аренда төлөбөстөн, жүзүңүздү экранга көрсөтпөстөн кантип болгону 3000 сом менен ишкерлик баштап жана 2 жуманын ичинде алгачкы кирешени кантип тапса болот экенин акысыз айтам. Мындан сырткары сабакты аягына чейин көрүп отургандардын арасында Ташкентке жолдомо ойнотулат. Андыктан катышуу үчүн комментарийге «Катышам» деген сөздү жазыңыз.